Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн ноокаттан чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылында турабыз. Кызыл Аскерде Алмаздын үйүндөбүз. Алмаздан жакшы аттар чыгат экен. Ноокат районунда көбүңүздөр көрүп, билип жүрөсүздөр, жакшы аттарды тарбиялайт, жакшы жаш саяпкер, ээр токум тиккен уста. Мына, устанын үйүндөбүз. Ustaдан жакшы аттар чыгат экен. Эми маалыматыны жеткирип өтөбүз, бизден алыстабай туруңуздар. Мына, атка лайк болсун. Алмаз, ассалому алейкум! Келдик. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы, Алмаз? Дагы көрүшүп кое берели. Саламат, ден соолук жакшыбы? Көк ат чыгат экен да, боз ат. Ооба, боз ат чыгат. Аттын эми маалыматын берчи, бул канча жаштагы ат? Маалымат берсек, ат жазга 3 асый болот. Жазга 3 асый. 3 асый. Улагы, үйүрү тамай. Чабып көрүп, Чаап көрүп, текшерип алса болот, а? Ооба. Жазга 6 экен да. Мындай жалпыга түшүнүктүү болушун айтып коелу. Төрт казыгы таза, а? Төрт казыгы таза. Бул эми кайсы жердин аты, породасы кандай? Порода бизге айтылып Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтын атыбы, түбү? Жалал Абадтын. Мына. Ата Карабаев. Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Кабак кашы жайында экен аттын, а? Кашы, мүчөсү жакшы. Аттын эми улагы кандай? Бул чабылып жүрсө керек ат. Улагына жооп берем. Улагына жооп бересиң. Возвраты менен. Возвраты мененби? Ооба. Либо жыйында текшерип алса болобу? Кандай улактарда чабылды эми ат? Үстүлөрү кандай? Ноокатта мен деген улактарда эми чабылып жүргөн. Чоң жыйындарда жүрдүбү? Соорундарды эми алган ат. Соорундарды дагы алган. Уят кылбайт экен демек ат, а? Каяка барса эми иш адамды уят кылбайт да. Ким алса эми күйбөйт. Ишеничтүү сатасың, возвраты менен. Ишеничтүү, возвраты менен. Ат камчы иштетпей атасыңбы? Жылоодо экен, а, жаныбар? Бул камчыны тийбейт бул. Жылоо менен элеби? Кана, жылоолочу, жылоосун көрөлүчү. Жылоосун көрүп турасыздар. Бир кое берип дагы койбойсуңбу эми? Тездигин дагы көрүңүздөр. Мына, возвраты менен деди. Үйүрүн дагы сурайбыз. Мына, жылоо камчы иштеткен жок, өзүңүздөр байкагандай. Мына, аябай жеңил ат экен, туугандар. Көрүп турасыздар өзүңүздөр. Баа бериңиздер. Бул көкбөрүгө чабылбады, көкбөрүгө? Жок, көкбөрүгө чабыла элек. Бул аламан улак эле чабып. Аламан улак эле. Мынакей, атты көрдүңүздөр. Калган маалыматты ээсинен аласыздар. Колго жоош эле, теппейт, тиштебейт, жеп ичишичи? Жоругу вообще жок. Тээп тиштебейт. Адам ылгабайт, жаш бала дагы карай береби? Ооба. Жаш бала дагы карай берет. Какага дагы жоош. Кличка коюлганбы, коюлган эмес буга? Кличка коюп койдук. Коюлган. Акула деп кличка коюп койдук. Акула. Ооба. Акула. Эми акуланын баасы канча экен? Акуланын баасы жакын ака 3,5 миң доллар деп коет. 3,5 миң доллар. Мындай аттарды көрүп атасызбы? 15 миң, 20 миң деп атат. Кара байырдын кыргыз жылкысынын тазалары деген. Кыргыз жылкысынын тазалары ушулар. Муну менен дагы бир ат чыгат дедиң, э? Ооба, буну менен де ат чыгат. Биринчи номердеги ат ушул болду, туугандар. Сиздерден лайк болсун, бизден жаңы-жаңы чыгарылыштар. Возвраты менен чыкты акула. Бизден алыстабаңыздар, экинчи номердеги атты мына чабандес минип чыкты. Маалыматты чогуу күбө болобуз, суроолорду беребиз. Мына кеткенин көрүңүздөр. Күлүк шамдагай ат көрүнөт. Эми аттын маалыматын өзүнөн сурайбыз. Чапканда эле мына кое берип чыкты. Күрөң ат чыгат экен экинчи номерде. Күрөң аттын эми маалыматына чогуу күбө болобуз. Алмаз, токтотсоң, бул сразу эле учам дейт го. Я бул ат Кабак кашы. Самолетта. Өзүнө ишенген адам миниш керек мунусу. Самолетпу жаныбар? Самолет. Кашкалары дагы бир өзгөчө экен, а, мына кабак кашы. Кабак Эми бул кашы. тууралуу маалыматты берчи, бунун жашы кандай эми? Жашы жазга 4 жаш болот ака. А, бул жаңасыйбы? Ооба. Жаш экен да, жаш дагы, а? Жашы жаш. Түсү күрөң түстө го жаныбар. Шоколад. Шоколад. Шоколад цветте түсү. Кличкасы кандай анда? Кличкасы ушу күрөң цвет болгон үчүн мен шоколад деп кличка койдум. Шоколад деп коюп койдуң. Шоколад. Экинчи номерде шоколад экен да. Бул жүгүрүк ат окшойт, а, тез. Жүгүрүк, өзүнө ишенген адам минип чаппаса. Мынча мынчасы түшүп калабы? Объем чоңбу мындай болгону менен? Объем 5-5. 5-5. Мынакей, камчысыз эле кетти, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Это мындай күлүк ат издегендер, күлүк ат сүйүүчүлөргө чыгып атат, туугандар, мынакей. Өт шамал экен жаныбар. Токтотпой эле чабып калды. Мына, көрүңүздөр, күлүк ат шоколад экен экинчи номерде. Таш паш нерсени карабай өтүп кетти. Э, жаныбар бул токтотпой чапчып атат экен да. Бир тарлык кылдак, ака. Место тарбы, өтө дальныйга кое берчү нерсе экен буга дагы. Кое берчү нерсе. Камчы өтүктөн чыкпаптыр, а буга дагы. А. Камчы өтүктөн чыкпаптыр. Бул без камчы да, ака. Кое бергениңде эле титиреп, кое бер деп турат го. Какканыңда. Адам камчылап алса. Мынча мынчасы түшүп калабы ат минбегенде? Наракка буруп койсоң, аркалары кандай, үстүлөрү? Бул бурганыңда кетет экен да, кийик экен жаныбар, а? Болду, болду. Болду, болду. Ушунчалык болор эми күлүк болсо. Оозу кандай, оозу? Каттуураак эмеспи? Жок, озу жакшы эле. Оозу орто элеби? Просто скорость каттуу экен да жаныбардын, а? Сырын билген адам тактайт. Төрт казыгы таза дедің, э? Ден соолугуна жооп бересиң. Мунун эми улагы кандай болду, улагы? Улагы жакшы экен. Улагына хам жооп берем. Улагына да жооп бересиң. Кандай улактарга салып чаптың атты? Опа, улак, така улакта. Улак, Жүргөн жерден алганбыз улакты. а, улакта алынган ба ат? Ооба. Бою канча чыгат? Бой 1.60, 2.63 чыгат. Породасы кандай эми аттын? Породасы ушул. Менимче, ушу данчак аралаш дейм. Канында данчак бар дейсиңби? Деп ойлойм мен. Дагы сынчылар, саяпкерлер Сынчылар, саяпкерлер өздөрү чыгарып айтат дегин. айтып алыш керек. Эми аттын колго жоош элеби, мындай корс эмеспи көп эле? Мындай характерлери жок аттын. Такага туруштары. Такага туруштары. Таканы дагы эле өзүң такалап койсоң керек же? Ооба, таканы деле өзүм. Таканы өзүң такайсың. Эмени, ээр токумду өзүң тигип чабасың. Эми ээр токумду өзүм кылам эми алдым жесинчечи. Ол кесип дегин. Ооба, ал кесип. Баасы канча эми? Баасын жакын, мынакей, 2500 доллар. 2500 доллар. 2500 доллар. Номерлериңди айтып өтсөң. 772 менен. +996 772 менен. 77 13 93. 77 13 93. Ооба. Анан доставкалар тууралуу сурап коелучу, доставкалар болобу келишсең? Доставка келишип калсак бар. Башка мамлекеттерге. Тажикстан өткөрүп бере беребиз. Өткөзүп бере бересиң буюрса. Номерде WhatsApp, Telegram не иштетесиң эми? Бары бар. WhatsApp, Telegram бар ушул номерде. Бары бар. Анда соодага береке берсин, биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар. Күлүк атты колдон чыгарбаңыздар.